Курманбектин көк аты. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге ушул өзүмдүн айылыман, Барпыдан, ушул Курманбек кокой инимдин атын тартып, маалыматын жеткирейин. Биздин дарегибиз Барпы айылы, Жаңы айыл деген жер. Мына чоң спорт клуб Таймурастын бет маңдайында турат ат. Кимге жакса, байланышып чала бересиздер, анда эмесе маалыматты толугуңуздар, аттын баскан турганын байкасаңыздар болот. Мен азыр бир четинен маалыматын сиздерге толуктап жеткирип берейин. Сиздер сөзсүз каналга катталып, ат издеген тааныштарга таратып өтүңүздөр. Курманбек иним, токтото тур эми атты, маалыматын бере берели. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Маалымат боюнча, ака, жашы ушу 5 жаш, 5 асый деп алган. 5 асый. 5-6 асый да. Бир 3 ай болуп калды алган элек, Бүргөндүгөнчү. Бүргөндө. Ооба. Нокен. Нокенден. Чабык ойнодук, ака, ошо кичине акча керек болуп калып, чыгарып атабыз. Жакшы. Кандай өнөрү, улактары барбы? Ооба, улагы өзүнө жараша улагы бар, ака, сонун. Өзүнө Жеп ичишине, бут колу таза. Жакшы. Кирет, жүгүрөт, чыгат, ака. Кароого жакшыбы? Кароого өтө жоош. Жаш бала деле карай берет. Экинчи класста укам бар, минип өзү адырда жүрө берет. Жоош. Жакшы экен. Жаңы чабар адамдар болсо, өтө сонун. Чоң ойногон. Анан айнып калат деген жок да, ака. Жакшы экен. Чабып ойносо болот, ака. Баасы канча, куку? Баасын 220, ака. Кем болобу? Ооба, аз эле. Жакын эле. 220 000. Мен жакындан тартайын. Буту колу жакшы, а? Ооба, бут колу таза, ака. Жакшы экен. Тиш билгендер болсо, оозун ачып көрсөтүп коелу. Жоош, өтө жоош. Жоош экен бирок. Мына оозунун үстү, асты. Жаш бала деле мине берет. Мынакей. Жакшы иним. Жагы, кабагы, бак башы, баасы да жөндөп экен, жакшы. Минип көрүп ала бересиңер. Ойноп чапканы, туяктары да бийик, жакшы экен, арт туягы, ичкери жактары. Кели. Кугу, бой канча бар, укам? 55 чыгып калабы, ака? Чыгып калабы? Чыгып калат. Ар жака каратып айдачы, арт жагын тарталы, э. Эми атын кайрып, кагып көрсөтүп койсоң болот, э. Сюда. Э? Алыс кетпе. Наркы жакта мынабунун арты чоң мектеп курулуп атат. Барпыда дагы Кыргызстан мамлекетибизде чоң өзгөрүү болуп аткандай эле, Барпынын өзүндө дагы жакшы өзгөрүүлөр болуп атат. Мунун артына чоң баягындай домдор түшүп атат мына. О, хобалар жүрөт го. Этажный домдор. Өтө сонун иштер болуп атат. Ушул ат. Ак боз ат. Чала бересиңер кимге жакса. Оңго солго кайрып буруп көрсөтүп койсоң да болот. Гидравликада зор, ака. Э? Самаш, самаш жок. Жакшы. Мынау спорт клуб Таймураз. Бүт спорттун түрлөрүнүн бар залдар, зон. Кукуну көргөнчө мен өзүм айылым менен мактанып отура берейин, кука. Сен атыңды бурай бер, кайрый бер. Жакшы. Ушул ат экен. Курманбек, номурду айт, иним. 55 менен, ака. +996 555 69 20 01. 69 20 01. Связьдагы, WhatsApp'та. Экөө тең бар, а? Экөө тең. Чала бересиңер ушул атка. Барпы айылында, жолго жакын жерде, келип көрсөңүздөр болот, минип көрсөңүздөр болот. Түбү Нокен, Бүргөндүнүн аты экен. Зор, ака. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкысы экен, а? Ооба. Мына.